Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр! 21 январь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган өспүрүмдөр бар экен. Мына ошол өспүрүмдөрдөн сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Эми бул өспүрүмдөн алгач жашынан сурайлычы. Азыр жашы канчада экен бул? Жашы 2 жаш, жазга 3 жаш болот. Кунан. Кунан. Бышты болуп калат жазга? Ооба, бышты болот. Бул каяктан келди экен? Бул Өзгөндөн келди. Өзгөндөн. Өзгөндөн алдык, ушу бир братандан. Кандай экен эми бул породалары? Породасы карабайыр чисто. Чынында карабайыр? Таза карабайыр. Бирок, короче, тайында чоң пул калган экен мунучу. Бойлору бийик, жакшы экен. Ооба, бою 60тын үстү, бир 60тын. Аргындаштырылган эмеспи? Жок, аргын паргын жок. Таза эле карабайыр э? Карабайыр. 1,60тан өйдө. Үстү. Жакшы. Ден соолугу кандай болду? Ден соолугу зор ана. Ден соолугунан бир көрүп коелу. Жакыныраак келсеңиз, сиздерге кабактарынан бир жакшылап көрсөтөлү, көрсөңүздөр болот. Мына баш, кулак деген аябай чоң экен, бою дагы бийик. Мына ушундай аттардан жакшы аттар чыгат деп айтып калчу эле. Ошол сиздер көрүп турган аттан байкасак болот. Сиз өзүңүзгө эмнеси жакты, эмнесинен жактырып алдыңыз, ошондой коюп турсаңыз. Эми бул жакшы экен да өзү, негизи жакшы нерсе экен. Эмнесине көзүңүз жетти? Чоң экен, мына келечеги бар да мунун. Ат болот дегенсиз э? Ат болот, кудай кааласа, үйрөтүп эле алса. Демек, тарбиялап, үйрөтүп алган киши өкүнбөйт дегенсиз э? Өкүнбөйт. Бир эки кое берип коебузбу эми, чаап көрсөк болот да э? Болот, болот. Узун узун кое берип коесуз. Болот, ошол жерден кое бериңиз. Эч жанар тапырап бир жакшы чуркайт экен. Көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Оозу кандай, жумшак элеби? Оозу жумшак, а. Эч жанар. Кулакты жапырып жакшы чуркайт экен. Токтогондорун дагы көрсөңүздөр болот. Чуркашы зор. Чуркагандарында көп жак. Просто азыраак минилген экен. Аз мингенсиз. Көп минилген эмес экен да. Өзүн алып жүргөндөрү бирок жакшы экен, бойлору мындай, моюндарын көтөрүп жүргөндөрүн көрүп турабыз. Эми бунун баасын айтыңызчы, канча деп турасыз баасын? Баасы ушу 200 000 дедим. Сомго 200 000 э? 200 000. Келип сүйлөшүүлөр болсо болот э? Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр, баасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. 200 000 сомго коюлуп жатат. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биз менен ар дайым чогулуңуздар. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Маяк ТВ каналы. Аман туруңуздар.